23 ноябрдан баштап Бишкек шаарындагы ири базарларда бир нече ооруга каршы тесттерлөө жүрүүдө. Анда вич илдетине каршы, сифилис, сарыктын бир нече түрү же гепатиттин Б, С түрлөрүнө карата тесттерлөө жасалууда. Бул иш-чара вичке каршы күрөшүнүн алкагында жүрүүдө. Мобилдик топ базарларда эртең менки саат 10:00 баштап түшкү 3:00 чейин тынымсыз иштешет. Бүгүн экинчи күн Ош базарында тестирование жүргүзүлүп жатат. Бул жакта вичке тест алабыз, 5 минутада тапшырып жана 20 минутада результат чыгат. Бир күндө 60-70 жакын киши келет. Кечеден бери Бишкекте вичке, сифилиске жана гепатитке каршы 100 ашык адам тестирлөөдөн өтүштү. Бүгүн уже экинчи күн болуп турат алыс. Это уже у нас акция такой, экинчи болуп турат алыс. Гепатит бөсү азыркы учурда очень много болуп атат элдердин арасында. Шаардын бардык калоочулары бекер тесттен өтө алышат. Болгону 25-26 ноябрда Аламүдүн, 27-28 ноябрда Сарыөзөн, 29 ноябрда Мадина, 30 ноябрда Дордой дыйкан, 1 декабрда Ортосай базарларында мобилдик группа иштеп баштайт. Ошол жерде болууга назарыл. Гүлмира Үмүтәлиева, Адилет Марсбеков, 5 канал.